Күмүшүн чачырап, биринчи ирет классына чакырат. Талпына кой, темир канат бөбөктай, таалай жолуң ушу бүгүн ачылат. Билимдин башары болгон алиппе китеби менен 7 жаштагы баланын билим дүйнөсүнө өтүүсү башталат. Ал үйрөткөн тамгалар, сөздөр, сүйлөмдөр ар бир баланын өмүрлүк гүл азыгы. Демек, алиппе илим дүйнөсүнө жол ачкан күчтүүнүн күчтүүсү болгон башкы булак. Бул сөз араб алфавитинен алгачкы алип жана би тамгаларынын аталышынан куралып, сабат ачуу окуу куралынын атын билгизет. Кыргыздын туңгуч алиппеси араб алфавитинде 1924-жылы Ишеналы Арабаев тарабынан түзүлүп, совет бийлиги учурунда гана кыргыз эли өз алиппе китебине ээ болду. Алиппе китеби билимдин эшигин ачып, сылык сөз айтууга, улууну урматтоого, адептүүлүккө жана башка сапаттарга үйрөттү. Биз баарын окуп билдик дегенден алыспыз. Күн сайын окуп, билимибизди толуктайбыз. Калем кармап, кичинекей колуңа кадам таштап, эжегайдай болууга, түйшүк тартып, оюнда эмес турмушта түшкөнүң бул улуулардын жолуна. Энең берген эне тилин билип өс, атаң айткан ата журтту сүйүп өс. Ала Тоонун болуп ээси, эркеси, ак иличек, ак калпагын кийип өс. Мугалим окуучунун анык досу, адамдык сапаттарын калыптоочу, сугарып илим билим булагына, көрсөтүп туура жолго багыттоочу. Ишеничин актап ата эненин, толуктайбыз билимдүүлөр катарын. Жалаң гана бешке окуп сабакты, түшүрбөйбүз мектебимдин атагын. Атам, апам менин сүйгөн ардагым, мага үлгү ар бир баскан кадамың. Ыйыксыңар, улуусуңар мен үчүн, сага деген тилеги ак балаңдын. Жаштайынан жакшылап мекенин таанып билбесе, келечек ээси ким болот, өз мекенин сүйбөсө? Окуу жайын түшүндүк, алиппени бүтүрдүк, алиппенин майрамын ар күн сайын күтүндүк. Ата энедей досубуз алиппебиз, кошуңуз, эмки жылы бөбөктүн кучак жайып тосуңуз. Орундатып тилекти, окуп бүттүк алиппени, таанып билип алдык биз тамгаларды жалпы эми. 6дагы бөбөккө алиппени тааныткан, адамзатты илимге алып кирген даанышман. Кош бол, менин алиппем, кош болгунуң кайда болсо, ачык болсун сенин жолуң. Нечемдеген жаш муундарга эшик ачып, балдардын кубанычына толсун койнуң. Мына биздин быйылкы окуу жылында, 2015-16-окуу жылында жалпы мектеп боюнча 412 бала катталып, анын ичинен биринчи класстар, биринчи, төртүнчү класстын окуучулары 175 бала. Анын ичинен быйылкы биринчи класстын окуучулары А, Б, В болуп, жалпы 62 окуучу катталган. Бүгүнкү күндө 62 окуучуга үч мугалим сабак берет. Быйыл эми ушул жыйынтыгында ушул алиппе майрам өткөргөнү жатабыз. Канчалык деңгээлде окуучулар билим алды, сабаттуулугун жойду, окуганга толук окуй алды, ошол боюнча бүгүн, мындайча айтканда, жылдын жыйынтыгы боюнча алиппе майрам өткөргөнү жатабыз. Жылдагыга караганда быйыл ошол биринчи класстардын мугалимдериге атайы сүйлөшүү болуп, методикалык бирикмеде быйыл бир топ жылдагыга караганда өзгөчөлөнтүп өтсөк деген мындай сунуш болду. Кудай буюрса, азыр ушул алиппе майрамын чогуу көрөбүз. Бир алиппе майрамынын А классы, А классы менен Б классы жылдагыдай эле тамгалар боюнча ырдатпастан, бир башкача слайдтарды пайдаланып. Өтүшөт. Ал эми биринчи, кийинки биринчи Б классы Сармерден түрүндө өтмөкчү.